Ушул закон киргизип аткан өкмөт и так далее. Ушундай окшогон нерсени только бизнесте бизнес кылыш керек деп, бизнес кылыш керек деп. Бизнеске жардам бердим. Но не таким образом, не за счет распродажи Родины. Сатып атпайсыңар мына. Конечно, раз ушундай закон киргизип атканыңардан кийин Азыркы сөзүңүздө мен сизди сотко кайрыламын. Өлкөнү сатып атасыз деп. Өзүңүз билиңиз. Бул жерден Өзүңүз азыр билиңиз. видео жарыяланып атабы? Өзүңүз Өлкөнү билиңиз. сатып атат дегениңиз үчүн мен сизди сотко Өзүңүз берем. билиңиз. Амбай Адашевич, Оозуңузга карап сүйлөңүз. Бул Өлкөнү эч ким признаки. саткан жок. Это признаки. Ак сакал да эмессиң, көк сакал да эмессиң. Оозуңа карап сүйлө. Өлкөнү эч ким саткан жок. Сен сатып атасың. Мен сатып атам. Ушул сөзүң үчүн сотто жооп бересиң. Эми уят эми, өлкөнү сатып атасың деп. Сага окшогонду сатып, өлкөнү өлтүрүп атасың. Сага окшогондорбу? Сага окшогон. Көрөбүз аны, соттон көрөбүз. Соттун дагы билемин силерди. Өлкөнү сатып атасың Именно деп. силерди Байлап сүйлөңүз. Сенден уй да, сый да кетти, урмат да кетти. Өлкөнү сатып атат дейт эми. Сага окшогон адамды мен Урматтуу депутаттар, урматтуу коллегалар, Султан Адашевич, Өлкөнү сатып атасың дейт. Абайлап сүйлөңүз. Балмак Зарлыгыч. Аксакал башыңыз менен. Өлкөнү сатып атасың дейт. Уят көрөсүз. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз, тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Протездөө, металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек: Москва шаары, Нахимовский проспект метросу, Сивашская көчөсү, 7, корпус 2. Байланыш номуру: +7 925 103 22 77. Уятыңыз жок экен башы. Мен уят, сен уялышың керек. Бул жерде сен Кайсы? Эми токтоткула да болду эми, Балмак Зарлыгыч. Эми өлкөнү сатып атасың деп. Султан Адашевич, эми болдугула, бул эми тиги прямой эфирде отурат да. Өлкөнү сатып атасың деп. Уялбайсың да, уялбайсың да. Сен ушуга жетип Өлкөнү сатып атасың. Башка Бетиң жок экен сен. Сенин бетиң. Бет деген бетон экен. Отурасың бул чийип. Ой, атаң. Сенин бетиң. Сен. Эй, сен атаң, атага тийишпе сен. Султанбай Адашевич, Түшүндүңбү? Султанбай Адашевич, Сен сатып, сага окшогондор сатып жок кылды. Мына жок болуп. Ошонун арасында сен да барсың. Балмак Зарлыгыч. Мен уят. Сатып атасың деп. Токтогула да эми, болду да эми, аксакалдар. Мен уят кылып коем. Болдугула. Эмне жакшылык кылып койдуң сен? Султанбай Адашевич. Эмне жакшылык кылып койдуң? Сен мындай сүйлөп турган. Эмне жакшылык кылып койдуң? Өзүң жакшы. Султанбай Адашевич. Эмне жакшылык кылып койдуң? Талтайгандан башканы билбейсиң эчтеке. Талтайгандан талтаясың бе? Унчукпай койсо. Сен мага коркутпай эле кой, көрөсүң. Шашпа, билем сени. Шашпаң. Сага окшогондор, сага окшогондордун аркасынан бүт дарбан адамдарды жок кылып атасың. Сага окшогондун аркасынан. Бу жерде былчыйып отурасың. Урматтуу депутаттар, Бул туура эмес закон. Бул кош вообще туура эмес закон. Муну мен тарых үчүн айтып коюп атам. Тарых үчүн айтып коюп атам. А сен колуңдан келгенин кылып ал. Түшүндүңбү? Болду эми. Көрөсүң дебей. Колуңдан келгенин кылып ал. Султанбай Адашевич. Мени дагы уятта. Сактабайсыз. Кичине сөз башкаларга берели. Эми кичине сабырлуулук кылбайлыбы? Ушул неместе я вообще протестую против закона и ухожу отсюда, от этого, от обсуждения этих вообще вопросов. Ой, эми ошол былчыйгандар отура берсин. Шамал. Сата берсин. Сен кандай болгонуңду да билебиз биз. Кандай губернатор убагында эмне кылып иштегениңди да билебиз. Эй, губернатор болгон Кандай сен, кылганыңды да билебиз. сенин губернатор Эми токтоткула. жакшы билебиз. Биз кандай кылганыңды да Кандай билебиз. кылганыңды Эмне жакшы болуп билебиз. кеткениңди да билебиз. Эмнени? Көрөбүз. Эмнени? Көрөсүң. Эмнени айтчы мага. Ты вообще ничего не знаешь. Урматтуу губернаторлор. Түшүндүңбү? Вообще акмаксың сен. Сага бийликке на пушечный выстрел нельзя допускать. Түшүндүңбү? Вообще я нам в шею за пушечный выстрел тебе не дадут власти. Колуңан келсе, кылып ал.